Саламатсыздарбы, Нурез каналында жаңылыктар топтому акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү жаңылыктардан кыскача. Кытайдын маалымат сайттары Казакстан жана Кыргызстан жайгашкан аймак мурда Цин империясына караштуу болгон деген маанайдагы макалдарды жарыялай баштады. Камактагыларга мунапыс берүүнү демилгеледи. Кимдер мунапыс менен чыга алат? Абакта жаткан Атамбаевдин абалы оор. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк таанышып алыңыздар. Видеону аягына чейин көрүп, каналга катталып лайк басканды унутпаңыздар. Бир сутка ичинде тажи вирусунан айыккан 13 бейтап ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу өкмөттүк онлайн брифингде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Оорудан арылып ооруканадан чыккан 13 бейтап Ош шаары 2, Бишкек шаары 3, Нарын облусу 4, Ысык көл облусу 4. Кыргызстан боюнча тажи вирусунан 91 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылган. Кечээ 15 апрелде жогорку кеңештин жыйынында депутат Кенжебек Бокоев Нарын Ат Башы районунда эмне көзгө чабал киргизилип жатканын сурады. Анда биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буронов Ат Башы району боюнча акыркы мезгилде 19 жарандан коронавирус аныкталганын айтты. Ошол жердеги саламаттыкты сактоо тармагында иштеген кызматкерлердин жергиликтүү бийликтин сунушу менен ушундай чечимге келдик. Акыркы мезгилде күчөп баратат. Башында бул жерде бир эле кишиден коронавирус аныкталган. Ал кайсы жактарда жүргөнүн айтпай коюп, ошонун эсебинен Нарын облусунда пайда болуп кетти дейт ал. Кечээ 15 апрелде жогорку кеңеште Нарын шаарынын жана Ат Башы районунун аймагында өзгөчө абал киргизүү жөнүндө токтом долбоору кабыл алынган. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 466 учуру катталды. Бул тууралуу республикалык штаб билдирет. Анын ичинде Жалал Абад облусу 93, Ош облусу 131, Ош шаары 71, Чүй облусунда 28, Бишкек шаары 87, Баткен облусунда 5, Нарын облусу 45, Ысык көл облусунда 6. Жалпы катталган учурлардын ичинен 251 аял, 215 эркек. 2020 жылдын 16 апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталды. Бишкек шаары 5, Ош облусу 1, Нарын облусунда 11, жаңы катталган учурларда 7 аял, 10 эркек. COVID-19 лабораториялык тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 7537. Байланышта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүшү ыктымал. Жакын байланыштар биринчи категория 1556, башка байланыштар экинчи категория 5998. Кыргызстан боюнча обсервацияда 872 адам жатат. Азыр чет өлкөлөрдө айрым мекендештерибиз кыйынчылыкка кабылышты, аларды түшүнсө болот. Жат жерлерде киргизилген чектөөлөрдөн улам Новосибирскийден башка жерлерде дагы мекендештерибиз кыйналып жатышат. Алардын баары жогорку бийликке кайрылып жатышат. Ошого жараша бул маселе жогорку деңгээлде чечилип жатат. Азыр чет өлкөлөргө автобустар жөнөтүлүп жатат. Алар апрель-май айларында Кыргызстанга биздин 2000ге жакын мекендештерибизди алып келишет деп билдирди бүгүн 16 апрелде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев онлайн брифингде журналисттердин суроолоруна жооп берип жатты. Булак kyrgyztoday.kg. Замандаш саясий партиясынын лидери Жеңиш Молдокматов өзүнүн Фейсбуктагы баракчасына Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиев Мухаммедкалый Дүйшөкеевичти отставкага кетиши керек деген пикирин жазып чыкты. Новосибирскийде жолдо калган жарандарыбызды мекенге алып келүүдө кемчиликтер боюнча өкмөткө сын айтып келдик. Көбү жаман көрдү. 11 апрелдеги Новосибирск-Бишкек рейсинин болбой калышы биздин өкмөт тараптан кеткенин айтканыбызда пиар кылып, элдин башын айлантып жатасыңар дедиңер. Айрым депутаттар, өкмөт мүчөлөрү. Мына далил, бир шылтоо оңор жок, мекендештерибизди чыгарууга Россия Федерациясынан тарап даяр. Эми кабыл алгыла. Жок дегенде сырттагы мекендештер менен түз баарлашып, акыбалын сураганга жараган жоксуңар. Уят, деп Жеңиш Молдокматов жазган. Булак nazarnews.kg. Бүгүн дүйнөдөгү күчтүү мамлекеттер да тоготпостукка салгандыктан азыр коронавирустан жапа чегип кыйналып жатышат. Мисалы эң бай өлкө деген калкы биз менен тең Швецияда бир күндө 100дөгөн киши өлүп жатат. Биз убагында карантинди киргизип жакшы жолго өтүп алдык. Ошондуктан бизде башка мамлекеттерге салыштырмалуу жеңил өтүп жатат. Мунун баары мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев экономикабыздын саламаттыкты сактоо министрлигинин начарлыгына карабай көп жакшы иштерди жасап кетти. Мындай пикирин Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери, академик, профессор, миңдеген бейтапка шыпа берген даңазалуу ортопед Сабырбек Жумабеков nazarnews.kg билдирди. Бүгүн биздин айрым саясатчылар экс-министрди кылмыш жообуна тартыш керек деп айтышууда. Жаманбы, жакшыбы, ал көп иштерди жасап кетти. Азыр айтышып күнөөлүү олтурууга эч кимдин акысы жок. Мен алардан өтүнүп кетет элем. Азыр бири-бирибизге таарынып айтыша турган убак эмес. Биздин жалгыз гана максатыбыз бар. Ал вирусту жеңүү. Аларга ыраазычылык билдирүүнүн ордуна айрымдардын саясат жасап жатканын өкүнүү менен кабыл алдым. Азыр баарыбыз эле жумуштабыз, тынбай иштеп жатабыз. Күн сайын биздин
ооруканага ар түрдүү жаракат алган адамдар түшөт. Алардын кайдан келгенин биз билбейбиз. Ошентсе дагы өмүрүбүздүн тобокелге салып иштеп жатабыз. Өкмөткө силер дарыгерлерге карабай койдуңар деген дагы туура эмес. Өкмөт колунан келишинче дарыгерлерге кам көрүп жатат, дейт Жумабеков. Эске сала кетсек, мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевди жоопкерчиликке тартуу боюнча маселе көтөрүлүп жатат. Булак nazarnews.kg. 15 апрелде Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар 1941-1945 жылдары Улуу Ата Мекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына жана 2010 жылдагы элдик апрель революциясынын 10 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндөгү мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Демилгечилердин бири депутат Мирлан Бакиров белгилегендей, мыйзам долбоору Улуу Ата Мекендик согуштун жана элдик апрель революциясынын каармандарынын урматына, курман болгондордун элесине таазим кылуу максатына белгилүү бир категориядагы адамдарды жазыктык жазадан бошотууга жана жазасын өтөө элек бөлүгү кыскартууга багытталган. Мыйзамдын долбоору менен төмөндөгү адамдарды эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү жазыктык жазадан бошотуу каралган. 60 жашка чыккан жана андан ашкан эркектерди, ошондой эле 55 жашка чыккан жана андан ашкан аялдарды, ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген биринчи жана экинчи топтогу майыптагы бар адамдарды, жашы жете элек 2ден кем эмес балдары же ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген биринчи жана экинчи топтомдогу майып балдары бар үй бүлөдөгү жалгыз багуучу болуп саналган адамдарды, анча оор эмес кылмыштарды биринчи жолу жасаган адамдарды. Ал эми жазаларды аткаруу мекемесинин өкүлү депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, азыркы тапта 9,5 миң эркининен ажыратылган жарандын 230 биринчи берене боюнча мунапыс аларын маалымдады. Талкуу соңунда мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Алмазбек Атамбаевдин кайрадан кан басымы көтөрүлдү. Ал азыр дарыгерлердин көзөмөлүндө. Бул тууралуу 24.kg агенттигине анын адвокаты Сергей Слесарев билдирди. Атамбаев медициналык толук текшерүүдөн өтүшү керек, бирок УКМКнын тергөө изоляторундагы шартта алар муну камсыз кыла алышпайт. Андыктан аны клиникага жөнөтүлүшүн суранабыз. Анын басымы дайыма өзгөрүп турат жана бул жакшы көрсөткүч эмес. Ага кошумча Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш ишинин соту 21 апрелге белгиленип, Кой Таштагы окуялар боюнча соттук отурумдун датасы аныкталды элек, деди адвокат. Белгилей кетсек, өлкөдө өзгөчө кырдаал киргизилгендигине байланыштуу бардык соттор ишин токтоткон. Булак nazarnews.kg. Кытайдын маалымат сайттары Казакстан жана Кыргызстан жайгашкан аймак мурда Цин империясына караштуу болгон деген маанайдагы макалдарды жарыялай баштады. Буга байланыштуу Казакстан Кытайга нааразычылык нотасын жолдоду. Ал эми Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги азырынча маалыматка реакциясын билдире элек. Кыргызстанда Кытайдын жери болгон деген мазмундагы макалда Кытайдын toushow.com аттуу сайтына 11 апрелде жарыяланганы дайым болду. Казакстандык активист Сирикжан Билаш Кыргызстан эркиндик алгандан кийин эмне үчүн Кытайга кайткан жок деген тема менен жарыяланган макаланын ар бир сүйлөмүн окуп, аны казакчага которгон видеосун 14 апрелде жарыялады. Кыргызстан Хан династиясынын тушунан берки миңдеген жылдар бою Кытайдын аймагы болгон. Юань жана Цин династияларынын тушунда дагы Кыргызстан Кытай менен аралашып жашаган. Цин династиянын акыркы жылдарында Орус империясы Борбор Азияны өзүнө карата баштаган. 1864 жылы Орус империясы кубатын жоготуп койгон. Цин императорунун түндүк башындагы 440 миң чарчы чакырымдан баш тартууга аргасыз кылган. Андан соң дагы 70 миң чарчы чакырым аянтын тартып алган. Ошондо Кытай жалпысынан 510 миң чарчы чакырым жерден айрылган. Бүт Кыргызстан мына ошол аймактын ичинде турат. Кыргызстан Монголия сыяктуу эле байыртадан бери Кытайдын аймагы деп жазылган. Макалада Кыргызстан Кытайдын курамында турганда абдан бай жашаган. Азыр дүйнөдөгү эң кедей өлкө. ИДПсинин жан башына болгон $1000 гана тиет деп өлкөнүн экономикалык абалындагы талдаган. Азырынча Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги бул маалымат тууралуу эч кандай пикирин билдире элек. Буга чейин расмий Бишкек да, расмий Нур-Султан да Кытайдагы бордошторун саясий лагерге жапырт камалып жатканына нааразычылык билдирип койгонго батынган эмес. Кытай дүйнөдө экономикасы жактан АКШдан кийинки эле держава. Бул өлкөгө Казакстан $11 миллиард, Кыргызстан $1 миллиард 700 миллион карыз. Кытайдагы белгилүү маалымат агенттиктеринин бири катары саналган soho.com сайты эмне үчүн Казакстан Кытайга кайткысы келет деген макала жарыялады. Анда Цин империясынын тушуна казак уурулары Кытайга баш ийип турганы жазылган. Жуңгар хандыгы кулагандан кийин 18-кылымда Казактын уулу, кичүү жана орто жүз уруулары бара-бара Цин империясынын карамагына өткөн. Апийим согушунан кийин 19-кылымда Цин империясы кубатынан тайган. Мына ошол учурда Кытайга караштуу жерлер, анын ичинде Казакстан да Орусиянын курамына өтүп кеткен. Мына ошентип жер бөлүштүрүүдө Кытай Казакстандан айрылып калган. Ушул тапта Кытай Казакстанга көп инвестиция салды. 400 миң кытай жараны Казакстандын ар кыл тармагында тынымсыз иштеп жатат. Казакстандын кичи шаарларында жашаган тургундар өздөрүн Кытай акыны Либонун 8-кылымда жашаган Кытай акыны урпагыбыз десе, дагы бир дары өздөрүн ханзу деп эсептешет, деп айтылат макалада. 28 мартта 3w.soho.com аттуу маалымат сайт жарыялаган бул макала айрыкча казакстандык интернет
интернет колдонуучулар арасында кызуу талкууланды. 14 апрелде Казакстандын тышкы иштер министри Шахрат Нурышев Кытайдын Казакстандагы элчи Жан Сяону чакырып сөз болуп жаткан макаланын мазмунуна нааразы экенин билдирип, Бейжиңге нааразылык нотасын жолдоду. Казакстандын тышкы иштер министрлигинин Кытайдын Казакстандагы элчиси Жан Сяо менен жолугушу болду. Анда Кытайдагы маалымат агенттиги жазган макалага казак тарап нааразы экенин билдирди. Мындай маалымат Кытай менен Казакстан өлкө башчылары 2019-жылы 11 сентябрда ар тараптуу түбөлүк кызматташтык тууралуу кол койгон келишимге каршы келет деп маалымдады мекеме. Адатта дүйнөдөгү ар кыл окуялар тууралуу социалдык тармактарга көз карашын ачык жазган Кытайдын Казакстандагы Жан Сяо бул жолу эч кандай пикирин билдирген жок. Кытайдын Казакстандагы элчилигинин расмий сайтына да чуулуу макала тууралуу эч кандай билдирүү жарыяланбады. Казакстан тууралуу макала жарыялаган soho.com ири маалымат интернет платформалардын бири. Баш кеңсеси Бейжиңде жайгашкан. Кытай өкмөтү менен тыгыз байланышта иштейт. Компаниянын акциялары АКШдагы дүйнөлүк биржада илинип турат. Ал эми Кыргызстан тууралуу макаланы чыгарган toutiao.com сайты Кытайдагы эң ири маалыматтык интернет платформалардын бири. Туруктуу окурмандардын саны 750 миллионго жакын. Баш кеңсеси Бейжиңде жайгашкан. Бул компаниянын жетекчилиги дагы Кытай бийлиги менен тыгыз иштешет.